Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз бул жерди басып кирип алабыз, описанияда ссылкасы болот. Киргенибизден кийин ушундай болуп ачылат. Бот аркылуу киребиз. Андан кийин бул жерден бул сайт жөнүндө маалымат алсак болот. Анан биз 10 долларлык тарифти алганбыз. Азыр завершитти басып, задание аткарып алабыз. 2 доллар 10 цент түшөт экен. Азыр ошону чыгарууга коебуз. Чыгарууга коюш үчүн вызывать деген жерди басып, бул жерге пароль коюп алабыз. Бул жерди басып туруп, адрес алып алабыз. BEP20 сетинде 2 доллар 10 цент деп жаздык. Бул жерге Bitget биржасынан алып келген адрести койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми подтвержденияны басабыз. Успешно кетти акча. Акча түшкөнчө мен сиздерге бул жердеги сайт боюнча түшүндүрүп берейин. Кандай сайт, кандай болуп иштейбиз, VIP тарифтер боюнча түшүндүрүп берейин. Акча салбай деле күнүнө 0,68 центтен иштесеңиздер болот экен. Ал эми бул сайт үчүнчү айдан алтынчы айга чейин иштеп берет экен. Ошондо 3 ай иштеп берет экен. Биз салган тариф 10 доллар турат, күнүнө 2 доллар 10 цент иштейбиз. Андан кийинки тариф 23 доллар турат, күнүнө 6 доллар 10 центтен иштейбиз. Андан кийинки тариф 70 доллар турат, күнүнө 19 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 170 доллар турат, күнүнө 47 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 370 турат, күнүнө 105 доллардан иштейбиз. Биз алган тариф кийин 3 айдан кийин 3 ай иштеп берет экен, 2 доллар 10 цент. Азыр иштеп чыгарууга койдук, түшкөндө көрсөтөм. Анан, албетте, команда түзүп иштесек болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Андан кийин бул жерди басып туруп, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот, бул жер аркылуу группасына кирсеңиздер болот. Мына, достор, 2 доллар 10 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2025-жылы 03-17, 19-дан 42 мүнөт өткөндө түштү. 17-03-2025 жылы 19-дан 42 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз. Акча дароо эле түшүптүр, достор. Эми бул жака кандай кылып акча салабыз? Перезарядка деген жерге кирип, BEP20 сетинде USDT, Трондун сетинде USDT, Трондун өзүн менен салсаңар болот, анан BNB түрүндө дагы салсаңар болот. Команда түзүп да иштегениңиздер жакшы. Ошол, достор. Эми бул хайп проект, иштөөнү же иштебөөнү өзүңөр чечесиңер. Риск чоң, рискке даяр болсоңор, иштесеңер болот. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Рискке даяр болбосоңор, иштебей эле койгула. Ошол хайп проект экенин унутпагыла. Азырынча төлөп жатат, канча убакыт төлөйт, билбеймин. Тынч болгула.